cebimde özgürsün top top. Кем прават иши боюнча камакта жаткан азыркы абактагы 20-30 кишинин жакындары азыр ачкачылык жарыялап жаткандыгына байланыштуу президент азыр өкмөт үйүнө баш эткен. Ушундай да болобу? Биз каякка барып атабыз? Кандай заман келип атабыз? Бул кимди эметпей калышы мүмкүн деп ойлоп атасыңар? Любой кишини апарып туруп эле камап туруп эле анан кийин койчу, буну күнөөсүн иштеп көрөлү деп 30 чакта да 30-30 ашык кишиге айлык берип давай тап кылам менин күнөөсүн. Деген жашоого келип атпайбы ушул болсун. Бизде мен бир тууган катары ушул жолку ичим ачышып атат ушундай. Ушундай эмеге келип калганыбызга чи күнөөсүн дагы болсун. Мындай Энди кыздарды, патриот кыздарды үйүнөн алып барып келе улам сурап-сурап келе таскасын чыгарып койсо болот, улам алып барып келе коркотуп койсо болот, булар ошентип эле коркот, ошондой жашоодон деле коркот. Бирөө азыр эмне кылган атасыздар? Аны эми азыр эмне кылабыз? Президенттен суранып атабыз, адилеттүүлүк кылсын, мен чечпейм деп айтып коюп тиякта тура бербесин. Анын тагдырын деле ошентип президенттер чечкен, ал деле билет. Түрмөдө жаткан киши билет анын тагдыры кимден көз каранды экендигин. Себеби башкарып турган киши ал кезде мени парламентте эме бар болчу, азыр башкарып турган киши бирөө эле. Ал бир эле киши чечет. Любой кишинин түрмөдөгү любой кишинин тагдырын бир эле киши чечет. Анан эми суранабыз, адилеттүүлүк кылсын. Үй камагына чыгарып алып деле үйүнөн алып келип деле улам сурап-сурап деле далилдей берсин эмесин. Анан мындай адамдардын ден соолугуна зыян келтирген туура эмес. Булар эми саясатта жүргөн адамдар экен, ошентип өзүнүн актыгын далилдейт экен, актыгын көрсөтөт экен. Голодовка кылып аны түшүнгөн киши түшүнөт, түшүнбөгөн киши эмне оокат жокпу деп айтып атпайбы? Андай эмес да, алардын бул акыркы методу. Эгерде менин айтканымды укпасаң, менин чын экенимди эмете албас, далилдей албасаң чыгар, болбосо мен өлүп калам деген сөз да бул. Анан ошого өлсөң өлө бер деген сөз эмне болобу? Андай отношение кылбаш керек. Ажо болгондон кийин айкөлдүк кылыш керек, айкөл болуш керек. Өзү любой жерде чилинтик бир кулагы керем, бир көзү сокур болот деп коет. Бизде бул жетекчибиз президент болуп турбайбы? Президент өзү көрө турган нерсени көрбөй турган нерсени көрүп атпайбы? Укпай турган нерсени уга турган нерсени укпай жатпайбы? Ушундай да болобу? Биз эмне деген жашоого келип калдык? Кандай болуп калдык? Мен билбейм, мен өзүм 60 ашып калган аялмын, 40 жылдан ашык мектепте жүргөн жүрөм, дагы деле мугалиммин, далай балдарды тарбияладым. Бирок балдардын келечегин ойлоп атам. Мен тарбиялаган балдардын, өзүмдүн балдарымдын келечегин ойлоп атам. Келечек эмне болот? Келечек жөнүндө ойлошубуз керек. Азыркы абалы боюнча айтып коесузбу, ачкачылык жарыялап жатышат го. Ага ар кандай оорулар болуп кетиши мүмкүн. Азыр эми эпидемия учуру, соо киши ооруп атат. Мына соо кишилер маска таанып жүрөт. Анан биз жапжакындакай кыздарды апарып камап алып ачкачылыкка кое берсек кантип оорубайт? Сиздер кирип жолго таштарбы? Кечиресиз, эми Алиш Абдандын абалы оор деп айтылганда ошо боюнча комментарий берип кетесизби келинчек катары? Сиз жолукпай элесиз?
hiç kim yok öyle. Ошо камарып айтсамдагы адвокат аркылуу деп айтып болду. Ошо ашкачылык жараланганда эчтеке ишпи өзү да айтканда ишпи болгон эчтеке жараланган жатат. Депчи. Бул өзү язбасы да бар да. Язбасы да бар. Бирок ачкачылыкты улантып атат э азыркы эле. Эч кандай буга мындай бийлик тарабынан реакция жасалган жок э ачкачылыкка. Очень ослабленное состояние, да, был джинтик чвар перда. Очень до деленда, госпитализация, дестанционар, бачкалага, ищи реакция, чё получил. Ну, колбаса, да, ну, у меня не вся лаба, переживаю, но колбаса, да, это об этом, да, у меня мочи, как бы, ему из-за лапка, чё, он дал пчаться. Из-за лапка, да, я колбаса, башка, жолда кылбай калды да. Айтып биз ошол үчүндө азыр биринчи конституциянын гарантына деп президентке ошол үчүн келдик. Азыр кутап болот азыр бизди кабыл алып алды. Өзү деле конституцияны кабыл алганда уктан баарына биринчи жол беш керек. Анан кийин соттор мыйзамды токтотуп жатса, анан кийин эч ким МВД жактан мыйзамды токтотуп жатса, биз кимге барабыз? Башка кимге кайрылабыз? Ошол эле президент эле кабыл кылбайбы да? Ошол жака азыр менен көз салып эмнеге мындай болуп атат? Эмнеге бир да далил жок, бир да далил жок. Тергөө да болгон жок э? Тергөө да болгон жок. Тергөө иштерин эле каяктан өткөргөн эле эчтеке жок болсо, кылмыш жок болсо эч ким иш чада өткөрбөйт да. Ошондуктан жөн эле сурактар деле өткөрүп жатат да. Бир жолу сурак өткөрдү. Ал сурак болсо силер чынды айткандай мойнуңарга мыйзаны алып койбойсуңар дегендей эле мааниде суроолорду жогуптур да. Эми андай болбойт да, чеңирдеандай кандай айтсам ашып кетишти да. Анан кийин ачкачылык жараланганан кийин дагы эмне кылышат? Жөн эле отура бербейбиз да, кийинки дагы узарттан күтүп коюу, дагы эки айга деп канча отурат? 3-4 жыл, 10 жыл балким кесилип кетишти деле болушу мүмкүн да. Ошондуктан биз деген азыр келдик, биз деген баарыбыз, туугандар баарбыз. Переживает этот азыр ачкачылык кандай болуп калат? Реакция жок болот. Мына биз халкыбызга суроонордо уже башчасына даже ошол отургандарда айтылышат. Ошондой тууштар ошондо да реакция жок. Ошондо дагы скорая деген жок. Алып келбейбиз деп коюшуптур. Анан кийин мен билбейм, бирок кантип балким менен ал сказала эркек катары деле мындай карманып атам деп балким гордо держится, мен билбейм, бирок канчалык анан кийин вдруг резко его ачышты. Я же не знаю, что. Но мне не поэтому стихнуть. Поэтому мы сейчас выходим сюда, мы требуем встречи для того, чтобы он с нами решался и увидел, что там происходит правовой беспредел. Там нет ни единого доказательства, там все происходит с нарушением. Даже несколько инстанций судов уже признали удовлетворительно жалобы адвокатов и признали, что да, там с нарушением правовой беспредел. Это же уже звонок. Даже другие суды уже признали, это уже звонок. Рахмат. Абаңын да кол больница жат. Аз бир секунд эче. Только отсюда камера. Билан, копия.
Тақыр көре алексіз ба? Мен ошол күнде сокта көрдім. 12 күн сок болды. Айданбек Акматов ушу генпровод боюнча жыйынга комитетке барып негизи эле ушул ишке тиешеси барбы же жөн эле жазган посттору үчүн может ушундай эле негизде кармалды. Анан бул жака барган Айданбек ушул чакыруу журналист катары барып катышкан. Эми ушул журналист катары эле барып катышкандарды ушинтип кармай берсе, анда биз каяка барабыз? Ошол мени башка эчкандай сөзүм жок. Камагына чыгарып берип, анан ушул жерден дальше тежүү жасай берсин. Учурда ачкачылык жарыялап жатат, э? Ооба, учурда ачкачылык жарыялап жатат. Биз акыбалды билбейбиз, эч кандай кабарыбыз жок Айданбектен. Жолуктурбайт эч кимди. Эч кимди жолуктурбайт жок. Мен Айданбекти жолуккан жокмун, сотто гана көрүп атабыз. Рахмат. Комментарий берип кете аласыздарбы? Бүгүнкү чыккан боюнча жакындарыңыздарда. Кара Соронкулованын э? Байкес облус. Айта кетсеңиз, азыркы абалы боюнча сиздерге эмне белгилүү болуп атат? Ал Кларанын билиси ачыгында кереги жок. Клара бизге керек. Токтоткларга тең келбей эле кой булар. Андай акциялардан чөнчүнө турган деңгээлге жетчү эле бийликтин өкүлдөрү. Булар рептеп чептеп эле элди кыйнап көрөсүңөр чыксаңар рептеп өздөрүнүн немелерин алыш керек. Упайларын алыш керек. Эч кандай саяат эчтеке жок. Үй тамагына чыгарсың анан кийин улантыгасың. Сиздер жолуккан жоксуздар э? Жолуккан жок, эч кимди күйгөн жок. Ушунда күйгөн жок. Адвокаттан башка эч кимди күйгөн жок. Берип күнөчүп, мен мага эгер мени күйгүсө мен ким айтайын деген. Ачарчы жарыялабай эле коелу. Буларга тең келбей эле коелу. Тинч эле жүр, ала убактылуу айтайын деп мен күйгүзмөкчүмүн. Буларды пайдаланды, митингтерди пайдаланды. Түрмөдөн өздөрү чыгып алышты дагы, эми булар керек жок болуп калды, буларды кайрып салып тыгыш керек болуп калды. Мына булар рахматы да булар. Эч кандай абалы тууралуу эч бир маалымат жок экен анда э сиздерде дагы. Айтып келе атат, адвокат айтып келе атат. Абалы бүткөнө жакшы эмес. Бир жума болуп калды э ачкачылык жарыялаганда. Рахмат. Элдер ачат неме кылып атат. Комментарий айтып аласыздарбы? Клара Соронкулова немесе? Эч кандай тергөө болгон жок э буга чейин?
Öz menen байланышуу мүмкүн болгон экен. Рахмат. Так, становитесь вот так, широко. Так, вот здесь, садитесь все вот так, все вот так. Вот мне там собака, вот так. Бул жакта ошол генпровод иши боюнча камалып кеткен бардык саясий туткундардан жакындары экен. Азыр президент Садыр Жапаровго кабыл алуусун талап кылабыз деп жатышат. Алыктагыларды үй камагына чыгартуу негизги талаптар болот. Бардыгына чогу боштомдук тирек турап атабыз, э? Эки айдан ашык убакыт болду. Мамлекет тарабынан, бийлик тарабынан коюлган күнөөлөрдүн эч бири далилденген жок. Эч кандай далил табышкан жок. Ошол себептен бардык ушул куугандарыбызды бул жөн эле жолугушуу, эч кандай митинг эмес, ушул кармалгандардын. Ошол себептен ушулардын бардыгын боштомдукка чыгарып коюуну суранабыз керек болуп туруп. Ошол себептен бийлик өкүлдөрүнө кайрылатылып, үй камагына чыгарып эч жок дегенде. Ошол жактан деле суроо кыла берсеңер болот. 50 күндөн ашып, 60 күндөн ашып кетти. Эки жолу, үч жолудан суроо беришиптир. Калган мезгилде жөн эле отурушат. Ошол себептен баарына боштондук, э? Боштондук! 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 Да,
мен мындай айтып көрдүм. Мына Кемпироватта отургандар мына почти 4 күн 5 күн болду ачкачылык жарыялапчы. Бийлик тарабынан эч кандай реакция болбой жатат. Эч кимди жолуктурган жок. Жанагы ооруп жаткандарга мына көпчүлүгү катуу болуп атат дейт мына Перизат, Ороз айымдары. Ошолорго дагы барып жолуктурган жок, бийлик тарабынан эч кандай бир реакция болгон жок. Бул өтө өкүнүчтүү. Эми ошол себептен дагы деле ошо кайрылат элек эми. Хотя бы жолуктуруп, больницага жаткырып, чыгарып коюшунча. Бул ачкачылык жарыялагандар боюнча. Башты бардыгы жарыялаган ачкачылыкча. Ошондо переживает вся страна, потому что нарушены все права политзаключенных. Доказательств нет и, скорее всего, не будет, потому что их и не было в помине. Не было и намеков на проведение каких-то мирных митингов. Это был мирные митинги, мирные встречи. Это были мирные митинги и мирные встречи. Свободу политзаключенным по Кемпироваду! Свободу! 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 Жакшы сүйлөгөндөр барса болмок. Жана ким? Клара Сурункулова. Нурия эже ким? Нурия. Клара эже. Ошо мына Нурия эже ошо. Нурия эже ким? Нурия. Кызыл. Сиз барыңызчы? Да. Кимдин эме тууганы ачарчылык, ой, ачкачылыкты тиги жарыялаган ошолор баргыла. Экиден эмес бирден барбайсыңарбы? Дейт, Рашанка эки кишилер. Биринчи төрт адам. Что, родственники у нас ходили? Не бар, сен бар. Не бар, сен бар. Не бар, сен бар. Не бар, бар. Не бар, не бар. Азыр бул жакка катышкан 4 адамды президенттик администрацияга алууга макул болуптур. Алар азыр президентке жолуктан кетип жатышат. Эми калгандары азыр бул жакта күтүп турабыз. Бул жакка болжолу менен 50 адам чогулган. Негизги талабы ошо камалгандарга ачкачылык кармап жаткандарды үй камагына бошотуу жатат.
Я здесь? Да. Кандай митинг эмес, бул атайын ушундай кайрылуу жасаганы келдик деп айтып жатышат. Азыр президентке жолуктан кеткендердин жолун күтөбүз. Азыр президентке жолукканы кетишти да ошондой э? 4 киши же эмне кетип жатышат? Кыздар, мы уже азыр биз жолугушууга кеткендерди күтөбүз, андан кийин карай эфирди улантабыз.